Өзү мен ушундай бир мыйзам чыгаргым келет эле жана мыйзам чыгаруучу депутаттарга жакшы бир сунуш берет элем. Сунуш ушундай болуш керек: 20-жылы күздө шайлоо болсо, шайлоого чейин бир жыл ичинде бирөөгө бирнеке тараткан, бирнеке куруп ачып берген адамдар катышпаш керек шайлоого. Бирөөгө той кылып, башка кылып, китеп таратып, башка кылып, мечит салып, керек болсо мечит салып берип, башка кылып кылбаш керек. Эгер Кудай үчүн кылсаң, анда бирөөлөр өткөзүп кое берет, сен акчаңды берип кое бер. Бирок бир жыл ичинде ошолор айтылбаш керек, делбеш керек, сүрөтү чыкпаш керек. Бирөөгө бирнеке тараткандыгы билинсе, шайлоо автомат катышпай турган болуш керек да. Бирок Трезордон сүйлөш керек. Эмне деп сүйлөш керек? Трезордон агитация кылсачы. Аны кыла берет, мен ушундай кылып берем, башка деп айтат эми платформасын. Бирок адам сатып ала турган болуп кылбаш керек да. Депутаттын иши деген барып салыш эмес да, депутаттын иши мыйзам чыгарып, аны көзөмөлдөш керек болот да. Тилекке каршы, бизде өкмөт, губернатор дегендер иштебей эле, депутат ушуларды коркутуп иш кыла турган болуп калды. Депутат азыр эмне, айылына эмне кылып бериптир деген нерсе менен сынап калдык бизчи. Асфальт салып бериптирби, баня салып бериптирби, туалет салып бериптирби, эмне салып бериптир деп. Ал анын иши эмес да, ал ошол айыл өкмөттүн, акимдин, беркилер иштери болуш керек эреже боюнча. А депутат мыйзам чыгарып, ошонун аткарылышын көзөмөлдөш керек болот да. А биздики жок, андай эмес. Депутаттар келет дагы, министрди коркутат: сен эгерде мага кылбасаң, мен сага каршы сүйлөйм деп, микрофондон коркутуп, анан кийин айылына апарып бөлдүрүп, башка бирнеке салдырат дагы. Депутат күчтүүлөрдүн айылдары жакшы, анан күчтүү эместердики айылдары жаман болуп калды. Ал эмес, акыл эстүү адамдар менен сүйлөшүп калсаң эле, эмне кылып берип айылына деп сурайт да. Биздин элибиз, өзүбүз дагы ошол депутаттын милдетин туура эмес түшүнүп алдык да бизчи. Андай болбош керек чындыгында, анын иши башка нерсе болуш керек, жакшы мыйзамдар чыгарыш керек, ошондо туура болот да. Орун ошондо алмашып калды. Урматтуу бир тууган, суу ичиңиз, бериң жылуу суу. Ошон үчүн ушундай бир мыйзам чыгарыш керек: шайлоонун астына чейин бир жылда эчтеке кылбаш керек. Эгер ошого чейин 5 жыл бою аткарып келген бирнекелери болсо, ал уланса уланды, бүтүп кете берсин. Бирок ошого да ачылышын чыгарып туруп, анан немеден чыгарбаш керек, реклама кылбаш керек, эл топто ошону айтпаш керек, ошондо туура болот. Бир алма берген үчүн кечирим сурап, иштен кетип калды. А биздики болсо иштерди көп кылып коет да, ошентип ага чейин кылып, ошону да кылып калат да. Урматтуу бир туугандар, мына ошон үчүн анан ошентип баардыгы бузулган үстүнө бузулган болуп кетип атат. Мына ушул нерсе, мен ойлойм, туура эмес. Илгери айткан бир президент: эми берсе алып жей бергиле, анан кабинага киргенде өзүңөр билесиңер да. Андай болбойт да. Ошон үчүн албагыла дагы, жебегиле дагы, мына кылгыла. А кылсаң, жөн эле кыла бер, бир туугандарың аркылуу башка кылдыр, мисалы үчүн, же болбосо ошого чейин кылдыр. Бир адамдар бар, депутат болгондо дагы только иши ушинтип жакшылык кылып басып жүрөт да. Сен жөн эле фонд ачып иш кыла бербейсиңби? Депутат болуп эмне кыласың? Бирок мыйзам жазыш керек, башка кылыш керек, мисалы үчүн да. Ошого ар ким өзүнүн ордун билгенде, ошондо, урматтуу бир тууганым, биздики жакшылык болот да. Анан жакшылык болбойт болбосо.